Ассаламу алейкум достор ассаламу алейкум мекендештер Сіздер менен дағы бир жолу биздин урманов тв каналындабыз достор биз бір жерді, жерде бір бир жерде біздің белгілі ұмра умра уюштуруучусу умра башы ажы башыбыз раушан тақсыр менен чоғы бір жерді конок болып қалдық. ушул учурдан пайдаланып мен азыр раушан таксырга бир эки суроолорду бергим келди жана сиздерге менин көрөрмандарымга жана жалпы эле мекендештерге ушул ажылык жана умра сапары жөнүндө жаңылыктар болып қалса кичинегине мындай интервью алайын дедим ассалому алейкум равшан саламат саламатчылыктар кандай ден соолуктар бардығы жакшыбы негизи алгач ушул ден соолук жөнүндө сурасак и insшааllаh баардыгы жакshы иншалла buюrsa to'qqizinchi yanвarga nimaga феvраl kuniga иншалла uмрa ә, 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 саfарыбыз бар ә, иншалла, біз қызмат қызмат ә, елді элдин ә, кызматыдабыз қанша жылдан бері шо кыргызстандын елге қызмат кылып атабыз иншалла барып аракет кылабыз сапаттуу кызмат кылып беришт бадыг достор азыр ғана ә, равшан мырза менен тақсыр менен сүйлөшүп жақын күндөрдө сапар болсо ушул жөнүндө жалпы эле мекендештерге тааныштырып өтсөңүз дедим мына айтып турат тогузунчу числолордо алгач азыр жақын күндөрдө умра сапар уюштурулуптур бир суроо да раушан мырза азыр өтө көпчүлүк алып барат ажыбашылар деле умрага алып баруучулар уюштуруучулар деле өтө көп кыргызстанда арбын сиздин ошол айылдыз компаниясында ушул алып барып уюштуруп жатканда кандай артыкчылыктар кандай айырмалар бар ушул башка алып барып уюштуруп жаткан умра башчыларга караганда кандай артыкчылыктарыңыз бар иншалла бизди кызматтарыбыз иншаллах фирмалар өзү кыргызстанда фирма өтө көп азыр мына ошто жалал абадта бишкекте баардык аймактарда фирмалар баардык аймактарда ажы башчылар көп кыргызстанда бирок биздин айырмашылығымыз иншалла қолдан келгенше элге сапаттуу кызмат кылыш иншаллах яка барып кичине силерге бир мондай кызматтарды бир сапаттуу кылып силер менен бирге жүрүп бирге жашап алып баргандан кийин кээ бирилерди угуп атабыз алып барып кое барып кийин элди карамастан л элдер уяды кыйналган сөздөр болуп атат эми биздин эмебиз болсо иншалла биз силер менен чогуу жашап чогуу умра кылып он төрт күн сиз менен бирге жашап бирге жүрөбүз ооруп каласыңбы больницага жатып каламы биз постоянно ооруп калса касалмен ошо ооруп калган адам адаммеен бирге барып больницагача бирге болобуз биз полный кызматтарыбыз ушундай иншааллаh o'shu медициналык жактан nima bo'lsa ham биз иншаллах колумуздан келгенче жардам берип элдерибизге аяктадан нima ө'зimiздi жалал абаддан барган доктурлар ham бар iншаlла буюрса алар дагы иншаллах кызматты сапаттуу кылып өзімізді қырғызстандықтарға жақсы кызмат кылып атат негізі қанша күнге барып жатады көбінше 14 төрт күн основной азыр кыргызстанда барып аткандар он төрт барып атат а мисалы айға айга барса акциялуу мындай болады чегірмелер чегирмелердейби болады болады иншаллах бир айға барса болот өзі негізі визалар үч айлық болып чыгат ошо 3 айға ичинде немени визанын немеси үч ай болот

кээ бир мекендештер ошол сапарга чыккандан мурда кээде акчасы накт акча болуп калат кээде акча келгенден кийин болуп калат ушундай мүмкүнчүлүктөр дагы барбы карызга мисалы акча берип туруу же ушундай азыр финансылык тараптан көптөгөн мүмкүнчүлүктөр ачылган биздин мекендештерге дагы ушундай ушундай кызмат дагы кандайдыр ушундай тейлөөлөр дагы уюштурулганбы сизде дагы же жокпу иншаллах бизде дагы бар өзүбүз таанып билген адамдарыбызы мына тааныштары болсо мындай акчаны бере дуган немелер болсо иншаллах биз дам колубуздан келгенче аларга кичине бир неме коюп берип атабыз аз гана эми алиги ишеничи жок кээ бир адамдар бардык да умрага ибадаттарға барып қылып ақшасын бермей кеткендер дам бар азыр фирмамызда қанша қанша ажы басшылар мына ызы чуу болып жүрөт акчаларын ала албайапты элдерге берген ошо ибадатты акчасын жеп кеткен элдер азыр болуп атат азы ошон үчүн ишеничтүү болгонуга иншаллах биз ам колубуздан келисче жардам беребиз көрдүңөр мекендештер ушундай учурдан пайдаланып бул жеке бир ишеничке байланыштуу болуп калып атат Ә, кейбір кезде ушундай орындардағы ұшындай ушундай болып дагы болуп турат экен ошого ә, достор ә, раушан мырзаның телефон номерлерін жана айылдыз ә, компаниясынын ә, телефон номерлерін адрестерін бардығын жазып қалтырам ә, қандай ғана ә, сіздерді сиздерде орыңыр болсо толук жооптарды алсаңар болот чалып тұрып достор биз ушул боюнча кудай буюрса биринчи маегибиз равшан мырза менен раушан мырза иштериңизге ийгилик мындан ары дагы элдин кызматында болуңуз ар дайым жалпы эле барганда жалпы эле кыргызстаныбызды жалпы кыргыз элибизди пата дуба кылып элибизге тынчтыкты тилеп ушул алланын үйүнүн алдында ар дайым ушу элибизге журтубузга бейпилдикти тилеп турсаңар биздин болгон жеке эле суранычыбыз ушул учурдан пайдаланып достор сиздерге дагы бир жолу сунуштап кетем раушан мырзанын кызматтарынан пайдаланыңыздар чынында сузакта белгилүү сапаттуу умра кызматтарын уюштуруучу жана сапаттуу тейлөөлөрдү үзді жеткизип берүүчү ажыбашы жана умра башчылардан уюштуруучулардан бири дагы бир жолы достор экранга сиздерге телефондор жазып коебуз кыргызстан же коңшу өзбекстан же башка мамлекеттерден дагы ушул ажылык жана умра сапарларына барса болот достор баарыңыздарга дағы бир жолы ден соолук достор көрүшкөнчө урманов тв каналында дагы бир жолу көрүшкөнчө сиздер менен мен урманов жамшит жана сузактык белгилүү ажыбашы белгилүү Umrah başçı ə, Ravşan taqsir. Çox rəhmət, Allah razı olsun sizlərdən, əməl, Allah razı olsun. Rəhmət.